болуш керек. Эстрадана Мамайтын сүйүү темасына жазылган бир жакшы чыгармасы бар. Шылтоо кылып чочубасын дегенсип, жакаңдагы кызыл гүлдү жыттадым. Караңыздарчы, мурдагылар кандай жакасындагы кызыл гүл аркылуу билгизип атат сүйүүсүн. Шылтоо кылып чочубасын дегенсип, жакаңдагы кызыл гүлдү жыттадым. Матрасы жок эле. Мурда жеңелерибиз ушунчалык чувствительный болгон экенсиздер, э? Мындай. Жакаңыздарда гүлдү жыттаган эле сезсиген да булар. Жакада гүлдү жыттаган а бала элешти дечи кана жерде. Азыркы кыздар мине ушунчалык түзүрдөмөнчө түшүнбөйсүң көрүп, мине белесилер. Мына улаандын ырына салыштырмалуу кыздар отурасыңар а залда. Жигитиң эр келди дейли. Жүр сайга барып келели деди. Силер макул дедиңер. Негедир жигитиңер матрас сүйдүрүп алган. Силер сурабайсыңар эмнеге деп. Булар билет экен а дейт экен а. Алтымыш Кадыров деген агайыбыз бар эле. Рахмат өтүп кетти. Алтымыш агайыбыздын көзөткөнүнөн быйыл мына 17-18 жыл болуп атат. Өзү көзөтөрдөн мурда 3 жыл мурда жазган, 4 жыл мурда жазган бир жакшы чыгармасы бар эле. Биринчи Алтымыш агайдын өзүнөн Карасууда Рахман аке көзү отуруп уктук эле. Келин келди жар-жар деген жакшы чыгармасы бар. Мына күнү ушул бүгүнгө чейин келин келди жар-жар. Кайсыл тойго барбасаң Алтымыш акенин келин келди жар-жар деген чыгармасы менен келин киргизет. Э? Эмне себептен? Себеби чыгарманын сөзү жакшы жазылган, ооно жакшы жазылган. Ошон үчүн ушунча жылдан бери чыгарма жашап келатат. Азыр биздин жаштардын арасынан дагы бир жар-жарчы чыгыптыр, жар-жар айткан. Күвеншик барга ким эле? Я. Э, Азамат деген инибиз бар экен. Ошонун келин келди деген ыры бар экен, келин келди жар-жар деген экен. Мен угуп алып, вообще кырсам жылып кетти ошолорду угуп алчу. Сөзү мындай экен. Маэстро да ярдам бергенсиз, кандай эле? Сөзүн угуп көрүңүздөр, азыркы жар-жар да, Алтымыш акеники менен салыштырып көргүлө эми. Маэстро. Гельгенский, чайдан бульганский, кайнене кайната жирганский, Гельгенский, үйдө турганский, күйөсүн аябай семетип басканский. Ана, келин келгенский, чайдан куйганский, кайната кайнене жирганский, күйөө баланы семиртип басканский, айский. Күйөөсүн аябай семиртип басканский. Залда үйлөнгөндөн семирген эркек барбы? Наоборотко, а? Наоборот, 4 айда рамы калат эркектин бечарасы. Бирдемеге жөлөнмөйүнчө турбайсыңарбы? Күйөөсүн семиртип басканский. Келин келгенский дейт. Келин дагы Хаммерде келип атат, а мына үйлөнүп эле кинилерибиз отурасыңар залда. 60 000, 70 000 долларлык хаммерде келип атат келин. Проблеманы хаммерге жүктөп келип атасыңар да, братчикалар. Проблема хаммерде музыканын коштосунда келип атат го үйгө. Келин келгенский, келин дагы биринчи келгенде башкача келесиңер а келиндер. Залда жеңелер. Эсиңиздерде ба? Жаң келин болуп келгениңиздер. Жаң келин болуп келген келинди көрсөң, бооруң ооруй турган болуп келет э булар биринчи келгенде. Чын бооруң ооруйт көрсөң, өлүмүш болуп келишет. Өлүмүш. Бир жылдан баягы өлүмүш келин жок, ушинтип турган булатка. Шакты коюп коюп, көңгү жак кыл эртең сандырга чыгабыз аны деп турган болот. Кыз кезинде баары жакшы, жаман катын кайдан чыкты деп коет го. Кыз кезинде чиркин ой таанып таанышканда кыздар менен таанышсаң оозуңарды чоң ачпайсыңар го чиркин э жөнүнө чоңуз таанышып албайлыбы атыңыз ким десең аты жипара болгон болсо жипара деп оозу чоң ачпайт чоңуз таанышып албайлыбы атыңыз ким десең жүпөрө дейди жүпөрө бир жылдан кийин барсаң жипара болуп жатып калат ошол жерде кафеге алып келип тамак алып берейинби лагман ичесиңби чай ичесиңби десең котлет жейсиңби десең жок мен диетада